Бүгүн Караганда экологиялык музей жанды. Дал ушул жерден эл аралык экологиялык экспедиция тарталып жатат. Жаратылышты коргоо эл аралык бирлигинин эксперттери жана жаныбарлар дүйнөсү аймактык инспекциянын кызматкерлери. Казакстан Agrale Conservation Initiative долбоорунун алкагында тандалып алынган аймактарда жапайы жаныбарлардын популяциясынын абалына мониторинг жүргүзүү үчүн Караганда жана Чыгыш Казакстан областтарына жөнөп жатышат. Өзгөчө көңүл тоо текелери аркарларга бурулмакчы. Алдыдагы 3 жума аралыгында туруктуу аракеттерди, Outdoor KZ телеэкспедициясы изилдөөчүлөрдү коштоп, алардын иштерине көз салып турмакчы. Карагандинский экологический музей. Караганда экологиялык музейи 20 жыл мурда борборлук Казакстанда кандай экологиялык көйгөйлөр орун алгандыгын жана аларды чечүү жолдорун элдерге жана бийлик бутактарына жеткирүүнү каалаган геологтор, геохимиктер, биологтор тарабынан негизделген. Эко-музейдин негизги миссиясы бул жалпы маданияттын бир бөлүгү болуп эсептелген Караганда областында экологиялык маданиятты өнүктүрүүгө көмөктөшүү болуп саналат. Анын мисалы цивилизациялуу жер пайдалануудан, мергенчилик жана балык улоо маданиятынан, экологиялык туризмден, экономикалык маданияттан бөлүп алуу абдан татаал. Вот этот вот велосипед оставили. Бул шайтан араваны бул жерде Австралиядан келген саякатчылар калтырып кетишкен. Жаш жигит менен селки аны өз алдынча конструкциялап жасап алышып, борбордук Азия боюнча саякатка аттанышкан. Алар Кытайды, Монголияны басып өтүшкөн. Анан 3-түн айында Карагандага келишкен. Бул жерде абдан суук болгондуктан экспедициясын токтотууга мажбур болушкан. Шайтан арава музейде калып калган. Музей негизделген учурдан тартып өз аймагынын жаратылышына ашык болгон экологтордун күчтүү курамы негизделген. Азыркы күнү алар ар кыл изилдөө долбоорлоруна катышып келишет. Я пришел в экологический музей в 16 году. Мен экологиялык музейге 2016 жылы келгем. Мени чет өлкө студенттери менен иштөө үчүн Дмитрий Евгеньевич чакырган. Ал студенттердин аттары Майкл Томпсон жана Таня Франк. Биз алар менен Караганда областынын Караганда районун кыдырып, жапайы жаратылыш менен жергиликтүү калктын катышын изилдегенбиз. Биздин эко-музей биоартүрдүүлүк маселелери боюнча профилдик илимий уюм болуп саналбайт. Бирок биз элдер же өндүрүш тарабынан таасир берүүчү жагымсыз ар кыл зыяндардан жаныбарларды коргоо маселелери менен иш алып барабыз. Биз мисалы Семейдеги ядро майдан жаныбарлардын санына кандай таасирин тийгизип жаткандыгын изилдегенбиз. Мени Штефан Михел башында турган эксперттик топтун курамында Караганда областынын түндүк чыгыш мергенчилик чарбасындагы аркарларды эсепке алууга катышууга чакырган. Бул киши туяктуулар боюнча эл аралык серепчи. Эко-музейдин биологиялык ар түрдүүлүк бөлүмүндө иштегендигинден бул чакыруу мени абдан кызыктырып калды. Мен үчүн бул жапайы жаныбарларды эсепке алуу ыкмасы менен жакшылап таанышууга мыкты тажрыйба болмокчу. У старших коллег как проводится учет и как вообще нужно работать. Экспедициянын каттамы Каркарал районунун Едрей, Аралык жана Мыржык тоо тутумдары аркылуу белгиленген. Мурдагы Семипалатинск ядролук майданынан бул жерлерди болгону бир нече ондогон километр бөлүп турат. Мындай кошуна болуу жапайы жаныбарлардын санына кандай таасирин тийгизет? Если говорить про Едрей и вообще про Каркаралинский район... Егерде Едрей, Каркарал району тууралуу айта турган болсок, менин чоң ата, чоң энем ошол жерден болушат. Мен дагы ошол жакта төрөлгөм. Балалыгымдын ар бир жайын ошол жакта өткөрчүмүн. Бул жерлер абдан кооз жана алар Казакстандын жаратылышы. Курчап турган чөйрө жана жапайы жаныбарлар үчүн олуттуу мааниге ээ. 1949 жылы Караганда, Семипалатинск жана Павлодар областтарынын чек арасында жайгашкан Семипалатинск майданында СССРдин алгачкы ядро жардыруусун сыноо болуп өткөн. Эң күчтүүсү 400 килотон кубаттуулуктагы жардыруу 1953 жылы жерден 30 метр жогору жүзөгө ашырылган. Майдандын тегерегиндеги ажыратуу аймагына олуттуу айыл чарба аймактары кирип калган. Элдер майдандын жанында жада калса, радиациялык булгануусу тиешелүү чектен ашпаган ажыратуу аймагына кирген жерлерде жашоону каалашкан эмес. В детстве там
часто бывали. Если честно, я Архара очень. Биз бала кезде ал жакта көп жолу болгонбуз. Эгерде чынын айта турган болсом, мен Аркарды жакындан көргөн эмесмин. Мен бирок аларды аркалыктан, ерде жана мыржыктан кездештирген кишилерди билем. Мурдалар көп болгондугун билем. 90-жылдары абдан каат мезгилдер болгон. Ошондо популяция мыйзамсыз аңчылыктан жапа чеккен. Азыр болсо ал акырындык менен калыбына келе баштаган. Анын ичинде малды жайуу азайып жана ал жакта элдер да аз жашап калгандыгынын артынан да болууда. Азыр бул популяция менен эмне болуп жаткандыгын жана аларды кантип сактап калуу керектиги тууралуу билүү абдан кызык болууда. Изилдөөчүлөр Карагандадан Каркаралга бет алышты. Карагандынын майда дөбөлөрүн элестетүү үчүн Википедияга кирип карайлы. Каркарал районунун аймагынын аянты 35,5 000 чарчы метр. Бул Бельгиядан 5 000 чарчы метрге көп. Ал эми Карагандынын өзүнүн аянты 428 000 чарчы метр. Бул Германиядан 70 000 чарчы метрге көп. Мына кенендик деп ушунайт. Бүгүн биз жакшы көргөндөй шамал болуп атат. Секундасына 25 метр ылдамдыкта жана чыкыроон. Бирок баары бир чыгуу керек. Анткени бизде бир нече эле күн бар. Егинди Булак кыштагынын жанынан бизди түндүк чыгыш мергенчилик чарбасынын директору Алмаз Дайлетбаев өз инспекторлору жана жаныбарлар дүйнөсү Караганда аймактык инспекциясынын башкы адиси Олег Рябцев тосуп алышты. Чарба сейрек кездешкен жаныбарларды коргоо үчүн жооптуу болгон республикалык мамлекеттик ишканага бекитилип берилген. Мергенчилик зоо өндүрүш кызыл китепке кирген жаныбарларды эсепке алуу, коргоо, талдоо жана жаныбарлардын популяция абалын болжолдоо менен иш алып барат. Токой чарбасы жана жаныбарлар дүйнөсү аймактык инспекциясы көзөмөл жана контролдук функцияларды аткарат. Жаратылышты коргоо уюмдары ар башка, бирок алардын милдеттери бир эле: Казакстандын жаныбарлар дүйнөсүн коргоо жана көбөйтүү. Аба ырайы дагы эркелеткен жок. Кечээ эле Алматыда күйүнүктөн жүрүшкөн. Ал эми бул жерде Улуу Талаанын чоң ортосунда климат башкача. Мергенчилик зоо өндүрүш инспекторлору талаага кызматтык сапар мезгилинде атайы жабдылган вагондордо түнөшөт. Алар аны тамашалап чен да аташат. Нам повезло, в нашей экспедиции участвует главный специалист Каргандинской территориальной инспекции. Биз жолдуубуз. Бүгүн биз менен Караганда аймактык инспекциясынын башкы адиси Рябцев Олег Алексеевич бар. Ал бизге маанилүү жерлерди көрсөтүп, акыркы 20 жыл ичинде бул жерлерде жаныбарлар дүйнөсү менен эмне болгондугун айтып бере алат. На территории нашей области, в частности, северо-восточном хозяйстве. Биздин областтын аймагында атап айтканда биз азыр турган түштүк чыгыш чарбасында кызыл китепке кирген аркар жана сайга жаныбарлары байыралышкан. Сайга кызыл китепке кирген эмес, бирок өзгөчө корукка алынган жандык. Аркар боюнча эмнени айтып бере алам? Акыркы 10-15 жыл ичинде аркарлардын саны өскөн. Азыркы мезгилде област боюнча 10-12 000 баш бар. Чындыгында бул жылдын эсепке алуу маалыматтарын али бизге бере элек. Бирок менин оюмча анын саны төмөндөп кеткен жок. Оболуу картада келечек эсепке алуу тилкелерин белгилеп алуу зарыл. Мониторинг тобунун жетекчиси Штефан Михель Германиянын жараны, бирок акыркы 20 жыл ичинде кызматынын артынан борбордук Азияда эмгектенет. Ал аймактын ар башка тилдеринде ишенимдүү сүйлөшө алат. Меня зовут Штефан Михель, я биолог. Менин атым Штефан Михель, мен биологмун. Мен жаратылышты коргоо эл аралык бирлигинин тоо тыяктуу жаныбарлар топтомундагы түрлөрдү сактап калуу боюнча комиссиясынын мүчөсү болуп саналам. Бул топ жапайы тоо текелерин жана тоо эчкилерин сактап калуу боюнча маселелер менен иш алып барат. Бул топто мен кызыл китеп тизмеси боюнча баа берүүнү иштеп чыгууга жооптомун. Эки топко бөлүнөлү. Бирок алгач чогулолу жазууларыбыз бирдей болушу үчүн. Алмаз Даулетбаев тажрыйбалуу биолог мергенчи. Ал мониторинг тобунун начальниги кызматында эмгектенген жана улуттук парктын дагы директору болгон. Азыр болсо мамлекеттик моделдик мерген чарбасынын директору болуп дайындалган. Бул да болсо жаныбарлар дүйнөсүнүн ресурстарын башкаруу тажрыйбасынын ийгиликтүүлүгүн көрсөтүү үчүн жасалган. Охотчье хозяйство северо-восточное.
Түндүк чыгыш мергенчилик чарбасы 470 миң гектар аянтка ээлик кылат жана Караганды областынын Каркарал районунун түндүк чыгыш бөлүгүндө орун алган. У нас должны быть, может быть, два группы по 3-4 человека каждая. Бизде 3-4 адамдан турган 2 топ болушу мүмкүн. Адатта бирөө жазат, экөө карайт, бирөө жардам берет. Штефан, мы выбрали для мониторинговых исследований. Штефан, биз мониторингтик изилдөө үчүн 3 топ тутумун тандап алдык. Бул жерлер аркарлар байырлашкан өзөктүү жерлер. Алардын аты Аркалык, Едрей жана Мыржык. И горный массив Мыржык. Эртең топ каттамга чыгышат. Едрей тоосуна карата багыт алат. Жапайы жаныбарларды эсепке алуу оңой эмес. Алар абдан сак жана көп учурда күйгүм жашоосун алып жүрүшөт. Ар башка өлкөлөрдө жапайы жаныбарлардын популяциясын мониторингдөөнүн ар башка ыкмалары орун алган. Алардын бардыгы жеткиликтүү катаачылыктын ар башка чектерине ээ. Анткени жапайы жерлерде жапайы жаныбарларды так эсептеп чыгуу эч кимдин колунан келбейт. Акыркы жылдары көптөгөн өлкөлөр жаныбарлар дүйнөсүнүн ресурстарын башкарууну адаптациялаган системасына өтүшүүдө. Жаныбарлардын популяциясынын так санын аныктоо мүмкүн эмес болсо, демек ал анча деле кереги жок дешет илимпоздор. Анын үстүнө бул сандын тактыгы кыйла шарттуу гана. Андан маанилүүсү популяциянын абалын өз учурунда аныктоо. Ал туруктуубу, өсүп жатабы же деградациялануудабы дегендей. Бул үчүн санын гана билбестен, жыныстык курактык абалын дагы билүү абзел. Саламаттуу популяцияда текелери менен ургаачыларын жана улактарынын катнашы оптималдуу болууга тийиш. Белгилүү бир аймакта жаныбарлардын кескин жыш жайгашышы эпизоотиялардын себеби болушу мүмкүн. Экинчи жагынан популяциянын суюлгандыгы теке менен эчкинин жолугушуу мүмкүнчүлүктөрүн начарлатып, популяциянын деградациясына алып келиши мүмкүн. Ар бир өлкөлөрдүн илимпоздорунун ортосундагы илимий өз ара катышты жеңилдетүү үчүн эл аралык кызыл китеп үчүн жооптуу уюм жаратылышты коргоо эл аралык бирлиги ар башка өлкөлөрдүн илимпоздору тарабынан кабыл алынган белгилөөнүн бирдиктүү усулдарын жана системаларын иштеп чыккан. Эсепке алуу тобу каттамда жолуккан бардык жаныбарлар, куштарды журналга жазып чыгат. Картадагы кара тактар алыстан бадал сымал көрүнөт. Көрсө кара кур куштун уялары экен. Куштар асканын уркуюп турган жерлерине шамалдан жашырынып турушат. Эдрей тоо оазиси бул байыркы жанар тоонун калган бөлүгү. Палеозойдун акырында болжол менен 250 миллион жыл мурда олуттуу жанар жарылууларынын жүрүшүнүн натыйжасында бул жерде бийик катмар тоолор төптөлгөн. Бирок жада калса эң бийик тоолор дагы суунун, шамалдын жана убакыттын кыйратуучу күчүнө туруштук бере албайт. Эрозия тоолорду кыйратып, сары арканы адырлуу талаага айланткан. Анын чогортосунда ар кайсыл жерлеринде гранит калдыктары оркоюп чыгып турат. Капчыгайларында асыл тукумдуу топурактар топтолуп, жашыл чөптөр чыгып жаныбарлар пайда боло баштаган. Миллиондогон жылдар бою улуу тоодо жаныбарлардын сан жеткис үйүрлөрү миграциялап турат. Тоо эчкилери, жапан бука, казал, антилопа, төө, жапайы жылкылар жана эшектер. Болжол менен биздин доорго чейинки 3-чү миң жылдыктын орто ченинде бул ресурска бай жерлерде жашаган уруулардын саны көбөйүп, алар өнүгүүнүн жогорку деңгээлине жетишкен. Алар металлургияны, зыгыр жана жүн кездемелерин иштетүүнү өздөштүрүшүп, турак курулуш, чоң аскерлер тобуна биригишкен. Мергенчилик коло жана эрте темир доорунда маанилүү ролду ойногон. Балким мергенчиликтин өтө эле күч алышы улуу талаадагы алгачкы био артүрдүүлүктүн кыскаруусунун себептеринен болушу мүмкүн. Миңдеген жылдар бою адамдар эч кандай чектөөсүз каалаган жерде жана каалаган учурда мергенчилик кылып келишкен. Айрым учурларда бул мергендер олуттуу мүнөзгө да ээ болуп кеткен. Чыңгыз хандын мерген үчүн жооптуу болгон эки биги бар эле: Баян жана Мигнан. Мигнандын кол алдында кызыл кийимчен 10 000 егер болсо, Баяндын кол алдында көк түз кийимчен 10 000 егер бар эле. Хан мергенчиликке чыккан кезде кызыл кийимчен куутчуулар иттерди сол тарабынан жетелесе, көк кийимчендер оң тарабында басышкан. Кылымдын орто ченинде улуу талаада
аймакта азыр жок болуп кеткен байыркы бука турду, тарпан жапайы жылкыларын, жапайы төөнү жолуктурууга болот эле. 20-чы кылымда гана Казакстан фаунасы мышык тоонун эки мүчөсүн жоготуп алган. Туран жолборсу жана кара кулак шер. Аман калып адамга жакын коңшулаш жашоого жаныбарлардын толеранттуу түрлөрү гана ыкташкан. Толеранттуулук деген сөз саякатка биологиядан келген. Толеранттуу деп өзгөрмөлүү шартка биринчиден антропогендик таасир этүүгө тез ыкташкан жаныбарлардын түрлөрүн аташкан. Мисалы түлкүлөр толеранттуу түр. Алар айылдын четинде да өз уяларын казышы мүмкүн. Жаш бачыки алгачкы жолу мергенге өз алдынча жөнөп атат. Жем чөп бирок ага жакын баруу оңой эмес. Мергенчилик тажрыйбасы азыраак. Ар бир боозчил жалгыз жүрсө жеңил олжо болуп калат. Ал эми алар тоо менен жүргөндө кимдир бирөөсү жашынып келе жаткан жырткычты байкап калып, айгай добушун берет. Боозчил социалдык канаттуулар күзүндө 2-3 уя бир топко биригишет. Биригиши жырткычтардан кутулууга гана эмес, жем табууга дагы жеңилдик берет. Ар бир боозчил коңшусуна көз салып турат. Эгерде анысы жем мол болгон жерди тапса, баардык жолдоштору токтоосуз жетип барышат. Биргелешип тамактануу көңүлдүүрөөк дагы. Боозчил учканды жактыра бербейт. Эгерде учпастан кутулууга мүмкүндүк болсо, анда алар качып барып чөпкө же асканын жаранкаларына жашынышат. Ал эми тоо текелерин толеранттуу деп атоого анчалык ылайыктуу эмес. Алар адам жана короо малы менен коңшу болууну жактырышпайт. Алар эркин, олтурукташылбаган жерлерге жетүүгө аракет кылышат. Улуу талаада мындай жерлер көп болгон кездерде аркарлар жетүүгө эң эле кыйын болгон капчыгайларга кетишкен. Ал эми мындай жерлер калбай калганда алардын ареалы жана саны азая баштаган. Бирок ошого карабастан жок болуп бара жаткан туяктууларга караганда аркарлар жолдуураак болушту. Адам баласы өзүнүн кубаттуулугун сезип жер шаарынын биосферасын сактоону өз колуна алганга чейин алар өз генофондун сактап калууга жетишишкен. 20-чы кылымда өзгөчө корукка алынган жаратылыш аймактары түзүлө баштаган. Бул адамдар өздөрүнүн кенже туугандарына бир аз жер тилкелерин калтырган жапайы жаратылыш аралдары. Биз азыркы кезде морт экологиялык тең салмактуулукту бузбоого аракет кылуу менен орун алган жаратылыш мыйзамдарын аздыр көптүр акылга калчып сактоо керектигин түшүндүк. Азыр Казакстан өткөн жылдардын катааларын жоюуну аракет кылып жатат. Биздин мамлекет популяциясы жоголуп кетүүгө барып калган сейрек кездешкен жаныбарларды жапайы жаратылышка байырлануусуна шарттарды түзүдү. Бухара Хангула бугусун, Пржевальскийдин жылкыларын атайын асыроочу жайларда жана резерваттарда багышып, аларды азыркы күнү жаратылышка коюу беришүүдө. Тоо текелери, аркарлар азыркы күнү коркунучтан четтешкен. Аларды асыроо жайларында багуу талап кылынбайт. Табигый популяцияны сактап туруу жетиштүү. Методика мониторинговых обследований называется маршрут на площадке. Мониторинг изилдөөлөрдүн ыкмалары каттам аяныштуу деп аталат. Каттам белгиленет. Аны трансетка деп аташат. Аралыгы, багыты GPS боюнча эсептелинип чыгат. Каттам өзү кийин картага түшүрүлөт. Биз кандайдыр бир жаныбарларды көргөндө каттам тилкесинен ошол жаныбарга чейинки аралыкты эсептеп чыгабыз. Андан кийин ал аралыктар картага түшүрүлгөндө алар боюнча шарттуу ийрек, сызык өткөрүүгө жана эсепке алуу аймагынын аянтын жана конфигурациясын аныктоого болот. Конфигурация и площадь и конфигурацию учтенной площади. Экспедициянын жолунда 20 башка чейинки аркарлар тобу жолугуп жатты. Эң чоң үйүндө 35 баш аркар саналган. Бир күн ичинде Едрей тутумунда болжол менен 170 тоо текеси каттоого алынган. Бул да болсо жаман эмес көрсөткүч. Бир эле учурда мониторинг тобу короо малын дагы эсепке алып жатат. Ал картада жапайы жана короо маралдарынын топтолгон жерлери канчалык аралыкка жайгашкандыгын иш жүзүндө көрүү үчүн аткарылууда. Короо кожоюн же ири мүйүздүү малды баккан жерлерге салыштырганда жылкыларды
жаккан жерлерге аркарлар көбүрөөк жүрөөрү мурдадан эле байкалган. Оттогонго караганда тебелеп кеткени көп болгон. Бир короо койго салыштырганда жылкы жайытка зыянын аз алып келет. Мындан тышкары жылкылардан жапайы аркарларга жугуштуу оорулар дагы жабышпайт. Едрей, Мыржык жана Аркалык тоолорунда ар бир кадамда мурдакы доорлордун эстеликтери менен далилдерин жолуктурууга болот. Бул аймак байыркы доорлордо эле жыш отурукташкан дегенди айтып турат. Бул жерде манкандын сөөгү жашырылган. Биздин апабыз ошондой эле биздин бабабыз улуу Казыбек бийдин сүйүктүү кызы деп жазылып турат эстеликте. Казыбек Келдибек уулу Тауке хан доорунда 7 түркү аты менен таанымал болгон мыйзамдар топтомун иштеп чыккан авторлордун бири катары тарыхта калган. Кызыктуусу бул документке мергенчилик ишке да көңүл бурулуп, аны бузгандар үчүн жазанын атайын ченемдери белгиленген. Казакстандын маданиятында көптөгөн учкул сөздөр, поэтикалык метафоралар, салыштыруулар мергенчилик жана жапайы жаратылыш менен байланыштуу. Биз байыркы маданияттын ар кыл чыгармаларында тумар жандыктарын, бүркүт, лаачын, ак илбирс, карышкыр, тоо теке, аркар жээрендин сүрөттөрүн таап келебиз. Мисалга алсак, Ысык коргонунда табылган белгилүү алтын адамдын алтын тилкелеринде бүркүттүн тоо текесине кол салып жаткандыгы чагылдырылган. Көчмөн маданиятында мергенчилик эркиндиктин, боштондуктун жана чыдамдуулуктун символу болуп келген. Мирза Мухаммед Хайдардын Тарихи Рашид китебинде улуу монголдор империясын негиздөөчү Бабур бир жыл бою алыскы тоолордо жашап келгендиги жазылат. Ошол мезгилдин салттары боюнча аскер кызматына кирээр алдында жаш жоокерлер өздөрүн сынап, белгилүү бир мезгил аралыгында чектеш аймактардын жапайы жаратылышында жашап, илбейсин эти менен тамактанып, өздөрү өлтүргөн жаныбарлардын терисин кийип жашашы керек эле. Чектеш жашаган эркин элдерди казактар деп аташкан. Ал кийин орус тилине киргизилген. Мергенчиликти жөнгө салган алгачкы мыйзамдар эрте орто кылымда пайда болгон. 13-чү кылымда ышкыбооз мергенчи Фридрих Гогенштауфен королдук эмен токойлоруна чокчолорду жайгандык үчүн өлүм жазасын киргизген. Европада байыркы эмен анын гана мергенчилик чарбасында сакталып калган. Ошондой эле Фридрих мергенчилик адабияты жанрында жазган алгачкы жазуучу болгон. Лаачын менен мергенчилик чеберчилиги китебинде мергенчилик чарбаларды күтүү боюнча кеңештерди берген. 12-чү кылымда даанышман Ярослав лаачын менен мергенчилик жөнгө салган жарлыкты жарыялаган. Ал эми 200 жылдан кийин Москванын тегерегинде ылаачын пикети түзүлгөн. Азыр бул район Сокольники деп аталат. Бирок алгачкы жаратылышты коргоо актылары экологиялык оорчулуктарды камтыган эмес. Болгону ак сөөктөр жөнөкөй адамдарды жапайы жаныбарлар ресурстарынан чектөөнү каалашкан. Анткени мергенчилик аристократтардын эрмектери деп эсептелинген. Ошондуктан элдин көңүлүнө жагуу Ноттингем шерифине караганда көбүнесе коонак мыйзам бузуучу Робин Гуд тарабынан болгон. Ушкара деген жерде экспедиция жок жерден Мади Бапи уулунун үңкүрүнө кептелип калды. Белгилүү казак акыны падышалык бийликтен жашырынып бир нече жыл бою Едрей тоолоруна жашап келген. Жаратылыш менен мергенчилик анын чыгармачылыгында эркиндик түшүнүгү менен тыгыз байланышты. Ал эми бул артефакт бир кыйла кечирээк тарыхый доордуку. Мыржык тоосунун ортосунда гипстен жасалган бүркүттүн айкелин ким алып келген? Балким мунун ядро майданы менен кандайдыр бир байланышы бардыр. Түз келе турган болсо 20 км. Капчыгайдын чок ортосунда коюлган жер. Жер жарылуудан улам аңтарылып калган. Бул эмнеси? Геологтор бир нерсе изилдешкенби? Балким аскерлердир. Балким кимдир бирөө бул суроого жоопту билсе керек. Бирок биз бул жактан тезирээк кетүүгө шаштык. Оюк жердин каптал беттерин эч ак эле чөп басып кеткен. Анан ал жерде аркарлардын издери кездешти.
Миңдеген жылдар бою адамдар жаратылыштан каалагандыгын алып келишкен. Бирок 20-кылымдын 2-жарымында гана алар жаратылыш ресурстарын чексиз эмес экендигине, анан өз табиттери тартпай турган болсо, анда жакын арада жан жашабаган чөлгө айланышыбыз мүмкүн экендигине көзү жеткен. 20-кылымда кол тийбеген биринчи нуктагы ландшафтарга мамиле өзгөргөн. Мурда жапайы чытырман адам үчүн кооптуу болуп сезилген. Бирок бир катар улуу жазуучулар, сүрөтчүлөр, илимпоздор, философтор, коомдук ишкерлер бардык сабаттуу адамзаттын акылына жана жүрөгүнө жапайы жаратылыш бул аны бардык күчүбүздүн болушунча сактап калуубуз керек болгон эң улуу баалуулук экендигин жеткире алышкан. Биз жапайы жаныбарларды азык катары гана көрүп келгенбиз. Бирок акырындык менен маданият менен искусство жапайы жаратылыштын эстетикалык баалуулугун түшүнүүгө үйрөткөн. Жапайы жаныбарлар ландшафтарды жандандырып, кунарсыз сапарды кызыктуу саякатка алмаштырышат. Жапайы жаныбарларды көрүп калуу мүмкүнчүлүгү жаңы рентабелдүү бизнес, экологиялык туризмге айланып бара жатат. Мы до обеда проехали примерно 1/3 горного массива. Биз түш оогонго чейин Едрей тоо тилкесинен болжол менен 1/3 бөлүгүн басып өттүк жана 100 башты санап чыктык. Азыр тигил жакта жазылуу. Жайкысын Едрей тоолорунда негизинен аркарлардын текелери калат. Ал эми ургаачылары аркалык тоосуна кетишет. Болжол менен 9 айынын орто ченинде алар аралаш үйүргө биригишет. Текелердин тоо аркарлардын тоосун беттей жылып бара жатышат. Куут учуру келип калгандай. Тукум улоо жүрөшүнө татаал убакыт жана аралыктын биргелешкен окшоштуктагы жүрүм-турум амалдарынын топтому алып келиши мүмкүн. Эволюция миңдеген жылдар бою куут салт-санааларын иштеп чыгып келген. Аны өз генин келечек муундарга калтырууну каалаган ар бир аркар сактоого милдеттүү. Келерки 3 апта ичинде аркарлардын текелери туруктуу кыймылда болушат. Алар тамактануу менен уйкуну унутуп ургаачылардын артынан калбай бири-бири менен куут салтын аткарууга барышат. Өлгөн аркарлардын табылган калдыктарынын ичинен 10-12 жаштагы кары текелери артыкчылыктуу экен. Эмнеке мындай болууда? Кооттан жана кармашуудан алсызданган кары текелер карышкырлардын жеңил жемине айланат же көтөрүм болуп өлүшөт. Бирок алар өзүнүн биологиялык багыттарын аткарып бүтүшкөн. Бир нече сезон ичинде алар өз гендерин келечек муунга өткөрүп берүүгө үлгүрүшкөн. Биз Каркарал районунун тоолорунда болгону 4 күнүбүздү өткөрдүк. Ал эми 8 белде өмүр бою ушул жакта жүргөндөй болдук. Ушунчалык көптөгөн жаңы нерселерди көрүүгө жетиштик. Впечатление об хозяйстве это хорошее, есть хороший потенциал. Чарба тууралуу жакшы таасирде калдык. Бул жерде жигер жакшы экен. Биз көргөн аркарлардын саны кубантты. Чындыгында мен 4 күн ичинде 100 баш көрсө кубанам деп ойлогом. Бирок биз 800 жакын баш аркар көрдүк. Бул абдан жакшы көрсөткүч. Силердин чарбанын егерлери мотивациясы мыкты кишилер экендиги байкалды. Бул жерлерде кыштоосу бар же Каркарал сыяктуу жакынкы майда шаарлардын жергиликтүү жашоочулары. Аларга айтылгандай жөн гана корко албастан, анысы үчүн төлөп да берээрин белгилеп кетким келет. Анткени өзүнүн Казакстанынын жаратылышы, айрыкча өз аймагынын жаратылышы үчүн чын дилден күйүп турушат. Своей природы, своего родного Казахстана и особенно своего родного края. Наша организация РГП «Охоздопром» закрепила за собой. Биздин мергенчилик зоо өндүрүш уюмубуз бул чарбаны өзүнө бекитип алган. Анткени бул жакта аркарлар байырлаган негизги жерлер орун алган. Хочу еще поблагодарить охотничьему хозяйству, особенно мергенчилик чарбага ыраазычылык билдиргим келет. Өтөнчү анын жетекчиси Алмаз Даулетбаевка жана ушул 4 күн ичинде биз менен болуп, татаал шарттарда өз унаалары менен бизди баткак кечип, каршы леп суу кечип, таштарды артка калтырып, ташып жүргөн егерлерге да ыраазычылык билдирем. Бизди жакшы кабыл алышты. Температура маанисинде гана эмес, адамгерчилик жагынан дагы жылуу тосуп алышты. Чоң рахмат сиздерге.
Мониторингтин биринчи баскычы аяктады. Талаадан топтолгон материалдардагы камералык иштеп чыгуудан өтөт. Карта жана ыргактар түзүлүп чыкмакчы. Ал эми биздин экспедиция андан ары жолун улантышы керек. Себеби бизди Чыгыш Казакстан областында күтүп жатышат.